Жаштардын тарбиясы эмне болуп баратат, дагы бир өспүрүм сарайда асынган абалда табылды. Владимир Зеленский Ак үйдө Трамп менен урушуп кеткендиги үчүн өкүнүп жатканын айтууда. Газы бар уна жарылган, ал видеого түшүп калган бир адам жабыркады, анын абалы канааттандырарлык. Ушулар жана башка жаңылыктар түрмөгү видеонун астындагы үйдө караган бармакчаны албетте басып коюңуз. Ошондо гана сиздер Кыргызстанда жана башка өлкөлөрдө болуп жаткан акыркы жаңылыктардан кабардар болуп турасыздар. Кармаган орозоңуздар кабыл болсун. Мал сарайдагы ажал. Каракөлдө 9-класстын окуучусунун өмүрү кыйылды. 1 март күнү Каракөл шаарында 16 жаштагы бала асынып каза болду. Бул фактыны Жалал Абад облустук ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы тастыктады. Маалыматка караганда 1 март күнү саат 14:30 чамасында Каракөл шептен нөөмөт бөлүмүнө шаардык ооруканасынын тез жардам кызматынан кабар түшкөн. Анда шаардагы үйдүн мал сарайында тургун асынып каза болгону айтылган. Бул факты боюнча териштирүү иштери башталган. Анын жүрүшүндө маркум 2009-жылы туулган жаран экендиги такталган. Маркумга сырттан кароо жүргүзүү учурунда денесинен эч кандай ишек жаратуучу жаракаттар аныкталган эмес. Өспүрүмдүн жакын туугандары арыз жазуудан, соттук медициналык экспертиза өткөрүүдөн баш тартышкан. Аталган окуучу шаардагы Токтогул атындагы жалпы билим берүү мектебинде 9-класста окуп жаткан. Булак турмуш кежи. Бишкекте автоунаа өрттөнүп, бир адам жаракат алды. 4 мартта кечинде Бишкек шаарындагы Сверлов районунун аймагында автоунаа өрттөндү. ОКМдин басма сөз кызматы билдиргендей, саат 18-де бир бөлүм жөнөтүлүп, өрт толугу менен саат 18:20 өчүрүлдү. Өрттүн кесепетинен 1990-жылы туулган жаран жеңил даражадагы күйүк алган. Ал медициналык тез жардам кызматынын бригадасына өткөрүлүп берилди. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалыматы боюнча жабырлануучунун абалы канааттандырарлык. Булак бара келди. Биздикилер маданиятты окшойт. Сербия парламентинде мушташ жана түтүн депутаттар ооруканага түштү. Сербия парламентинде чогулганда окуя болду. Депутаттар мушташып, түтүн чыгаруучу гранаталарды ыргытты. Оппозиция өкүлдөрү залды түтүн менен каптап, Сербия режимди кулатуу үчүн көтөрүлөт деген баннерди ачышты. Катуу башаламандык учурунда СНС партиясынан депутат Ясмина Абрадович инсульт алды. Дагы 2 аял жаракат алып, ооруканага жеткирилди. Булак бия кежи. Москва шаарында жашап жана эмгектенесизби? Медициналык кызматтар керек, бирок алар сизге кымбат жана сапатсыз сезилет. Умбем клиникалар тармагы сиздерге өз кызматтарын сунуштайт. Бүгүнкү күндүн талабына жооп берген заманбап жабдыктар менен кесипкөй дарыгерлер сиздерди күтөт. Бизде сиз стоматолог, тиш дарылоонун бардык түрлөрү, уролог, невролог, лор, терапевт, хирург, окулист, педиатр, УЗИ жана башка дарыгерлердин кеңешин алып дарылануу мүмкүнчүлүгү бар. Умбем клиникалар тармагы бул жогорку сапаттагы медициналык жабдыктар менен камсыз болгон профессионал дарыгерлер. Сиздердин ыңгайлуулук үчүн Умбем клиникаларынын Москва шаары боюнча 3 медициналык борбору иштейт. Өзүңүзгө ыңгайлуу даректи тандап медициналык кызмат алсаңыз болот. Ушул ай ичи бизге келип төмөндөгү кызматтарга арзандатуу менен медициналык кызмат алыңыздар. Ден соолугуңузга кам көрүүнү эртеңкиге калтырбаңыз. Умбем клиник Москва. Түнкүсүн катуу айдап, элдин уйкусун бузган мопед скутерлерге рейд жүрүүдө. Соңку учурларда мотоцикл скутерлердин катышуусунда адам өлүмү менен коштолгон жол кырсыктары катталып жаткандыктан жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгы тарабынан мопед скутер айдагандарга карата көзөмөл күчөтүлүп, рейдтик иш-чара уланууда. Анын алкагында жол эрежелерин одоно бузуп, айрыкча түнкүсүн катуу үндөр менен элдин уйкусун бузуп, катуу ылдамдык менен айдап башка жол кыймылынын катышуучуларынын өмүрүнө коркунуч жараткандарга катуу чаралар көрүлүүдө. Урматтуу жарандар, мына ушундай эреже бузуу фактыларына күбө болсоңуз 0777
102 ишеним номуруна жөнөтүп койсоңуз болот. Биз тараптан тийиштүү чаралар көрүлөт. Булак Биякежи. Нарын шаарында троллейбустардын кыймылы толугу менен токтотулат. Бул чечим шаардык кеңештин жыйынында кабыл алынганын ОТРК Нарын маалымдады. Бишкекте карылар үйүнүн жашоочусу милицияга жалган маалымат берген. Бишкектеги карылар үйүндөгү аял ошол эле мекеменин жашоочусу бычакталды деп милицияга кабарлаган. Бирок анын билдирүүсү такталбаганын 1 май райондук сотунан билдиришти. Милициянын маалыматы боюнча бычактан жаракат алды делген аялдын бутундагы кандын издери бул оорусуна байланыштуу пайда болгон. Милиция бул боюнча текшерүү иштерин жүрүп жаткандыгын билдирди. Булак Кактус Кежи. Манас аэропортунан жарыдыргыч зат табылган жок. 4 май күнү саат 17:21 Чүй облустук ички иштер башкармалыгына Манас аэропортунда бомба коюлганы тууралуу маалымат келип түшкөн. Анда жардыргыч зат аэропорттун жанындагы автоунаа токтотуучу жайлардын биринде коюлган машинада экени айтылган. Бул факт боюнча облустук ички иштер башкармалыгында тергөөгө чейинки териштирүү иштери жүргүзүлүп, атайын ыкчам тергөө тобу аба майданга барган. Аэропорттун аймагы тосулуп, ичиндеги жүргүнчүлөр, аба компанияларынын кызматкерлери эвакуацияланган. Милиция кызматкерлери улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин кызматкерлери менен чогуу жүргүзгөн ыкчам иштердин натыйжасында жардыргыч зат табылган эмес. Маалыматка караганда, эвакуацияга карабай каттамдар өзгүлтүккө учураган эмес. Аэропорт штаттык режимде иштеп жатат. Булак Азаттык. Баарын оңдоого убакыт келди. Зеленский Ак үйдөгү жаңжалга өкүнүп жатканын айтты. Владимир Зеленский соц тармагы аркылуу Ак үйдө АКШнын президенти Дональд Трамп жана вице-президенти Джей Ди Венс менен чырдаша кеткенине өкүнүп жатканын айтып, бирок кечирим сураган эмес. Вашингтондо Ак үйдөгү жолугушубуз биз күткөндөй болбой калды. Өкүнүчтүү, баарын оңдоого убакыт келди. Биз кызматташууну жана байланышты конструктивдүү болушуна кызыктарбыз деп жазган ал соц тармакка. Украина башчысы чыр чатакты жөнгө салуу үчүн Украина сүйлөшүүлөрдү мүмкүн болушунча эртерээк баштоого даяр экенин билдирген. Эске салсак, өткөн жумада Ак үйдө Зеленский менен Трамптын жолугушуусу өткөн. Анда тараптар сейрек кездешүүчү металлдар боюнча келишимге кол коюшмак. Бирок ортодо чыр чыгып, Украина президенти сапарынын аягына чыкпай кетүүгө аргасыз болгон. Кийинчерээк АКШ президентинин улуттук коопсуздук боюнча кеңешчиси Майкл Уолтс Зеленский кечирим сурашы керектигин билдирген болчу. Бүгүн АКШ Украинага аскердик жардамын токтотконун жар салды. Булак Спутник Кежи. You're not winning this. You have a damn good chance of coming out okay because of Mr. us. President, we are staying in our country, staying strong from the very beginning of the war. We've been alone, and we are thankful. I said thanks You haven't in been this alone. cabinet.